Карга менен түлкү. Карга бир жерден быштак таап алып, бакка конуп жейинде отурса, астынан ач түлкү өтүп бараткан болот. Быштактын жытын сезген түлкү дарактын башын караса, карга отурат. Саламатсызбы, карга? Кийимиңиз сонун жарашыптыр. Дейт ал. Карга болсо: Амалкөй түлкү сүйлөй бер. Сенин максатың эптеп менин быштагымды жеш. деп ичинен ойлонуп үн катпайт. Бирок түлкү мактоосун токтотпой уланта берет. О, карга, сиздин кийимиңиз эле эмес, келбетиңиз дагы асмандын падышасы болгон бүркүттөн жарашыктуу жана сүрдүү. Сизди карап отуруп, тигил суук бүркүт эмнеге асмандын падышасы болуп калганына түшүнбөйм. Карга бүркүттү көрө алчу эмес. Ага түлкүнүн сөзү майдай жага түштү. Анткени менен быштагын алдырып ийгенден коркуп, түлкүгө жооп берген жок. Бирок аны мактаган сайын жибип баратты. Анда түлкү: Карга ага, сиздин түрүңүзгө төп келген үнүңүз да мени суктандырат. Бул жака келатып көптөгөн канаттуулардын, а түгүл булбулдун да үнүн угуп көрдүм. Анын үнү сиздин үнүңүздүн жанында шооно эшпейт экен. дейт. Өзүнүн үнүн, бой келбетин абдан жактырган карга анда да жооп кайтара албады. Түлкү эми өзү менен сүйлөшүп жаткандай түр көрсөттү. Мен булбулдун да, тоту куштун да үнүн уктум. Эми карга агамдын үнүн уксам, анын үнү канчалык мукандуу экенин байкайт элем. Карганын ичи тар эле. Ал башкалардын кубулжуган үнүн такыр көрө алчу эмес. Ошондон улам чыдабай кетип, оозун чоң ачып, каак деп кыйкырып жиберди эле. Оозундагы быштак жерге түшүп кетти. Ушуну эле күтүп турган түлкү быштакты илип алды да: Өзүн ашыкча сүйгөн келесо карга. Канаттуулардын үнүнүн жанында сенин үнүң аңгыраган эшектикиндей эле. Бирок сендей өзүн сүйгөн жана мактанганды жакшы көргөндөр болбосо, биз кантип жашайт элек? деп жолуна түштү. Карга уялганынан унчукпай жер карап отуруп калды.